Азыр эл арасында СССРди кайра кайтарып келиш керек же болбосо кайсы бир өлкөнүн курамына кирип алсак, жакшы жашайт элек деген дагы сөздөр айтылып жүрөт. Мындай сөздөрдү белдүү саясатчылар айткан да учурлар бар. Ошондуктан сизден сурагым келип атат: эгемендүүлүктүн баасы кандай, канчалык жана биз ушул эгемендүүлүгүбүздү жоготуп алуу коркунучу барбы азыр бизде? Биз эмне кылышыбыз керек ушул эгемендүүлүгүбүздү туура пайдаланып, өлкөбүздү сактап калыш үчүн? Август 1991-жылы менин сунушум боюнча эгемендүүлүк декларациясы кабыл алынган. Ошондо баардыгыбыз, бир эки үч эле орус туугандардан каршы чыккан, калганыбыз баардыгыбыз тике туруп, эгемендүү мамлекет болушубуз керек деп. Орто Азияда биринчи болуп Кыргызстан эгемендүүлүгүн жарыя кылган. Мына мен айтып коеюн: эгемендикти алдык, декларация о независимости, конституция алдык эле, биздин уурулар жок кылды. 5-майда алганбыз. Эми бизди эгемендиктин дагы бир элементи бул ушу биздин чоң тарыхыбызды бүткүл дүйнөнүн эли билиш керек. Ал үчүн ООНдо каралыш керек, ООНго бере турган документтерди. А андай кылган жерибиз жок. Биз болду, мен президент болсом болду, ушул тарых, анан ар жагы, бери жагы менен чатагы жок. Мына ошону ордуна коюшубуз керек. Бизде, көрдүңүзбү, декларация независимость бар, конституция, мыйзамдуу конституция жок, талкалаганбыз. Үчүнчү, тарыхыбыз да жок, өзүбүз жазган тарых жок. И вот ушулардын баарын ООНго берип, өзүбүздүн акыбызды табышыбыз керек. Ушул эгемендүүлүк жөнүндө декларацияны мен сунуштагам деп айтып калдыңыз, ушуга токтоло кетсеңиз. 18-август 91-жылы Курманжан датканын 180 жылдыгын Алайда, Ак Босого деген жерде өткөрдүк. Только бул жерде аябай көп адам болду. Только Кыргызстандын жетекчилери, эл чогулдук, бир 150 000дей. Анан ошол жерде биздин Курманжан датканы айтышты: бул аял киши элге мындай чоң кызмат кылган деп. Ошол жерде биз мамлекет кура алабыз деп келдик. 21-августта Андижан облусунун губернатору Батыралы Сыдыковду поздравить эткени келишиптир. Батыралы Сыдыков жакында эле губернатор болуп, Акаев тарабынан назначенный. Ушу Орто Азияда биринчи болуп эгемендикти жарыялайт экенбиз деп айтат. Анан чакырды деп, анан өзүнүн аппаратныйында, анан ошол сөздү сүйлөйт: вот губернатор айтып кетти, эме, 1-сентябрда Өзбекстан эгемендигин жарыялайт экен деп. Анан ошол жерде бир жолдошум бар эле, мен Ош обкомунда иштейт элем, партия бар эле. Анан ошол жигит мага айтып калды, ушундай ушундай деп, Өзбекстан бири күнү эметет экен деп. Ошол сиз кайра Бишкекке кайтып келип, анан күн тартибине киргизип, өзүңүз даярдаган экенсиз декларацияны. Ооба. Декларациянын текстинчи? Декларацияны даярдадым. Левитиндин кабинетинде ошо группа отуруп жаздык. Анан кийин Баякова, бир арабызда жетөөбүздүн ичинен Баякова аялдардан бирөө экен, ушуну жазсын, эме, окуп берсин деди Левитин. Болуптур дедик. Баякова анан окуп берди декларацияны.